Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздарбы? Ош Кабар каналы бул чыгарылышта сиздерге бул сатылып жаткан тору кашка тууралуу маалымат бере кетсек, бул Кызыл Кыя шаарына жакын Алыш айылынан сатылып жатыптыр. Бул атты көрүңүздөр. Жашы болсо жазга 7 жаш болот экен. Күлүк дейт, катуу чуркайт дейт, топко кириштери дагы жакшы экен. Бирок ээси айтат: «Мен улакчы эмесмин, мен мындай көп эле чаба бербейм», — дейт. Ат топко жакшы кирет дейт, такага жоош деп бизге WhatsAppтан жиберишиптир. Бою 1,69 сантиметр экен. Баасын дагы жөндөп эле кылып айттым дейт. 105 000 сомго айылда бербедим дейт муну. Бул атты 105 000 сомго айылда бербедим дейт. Өзү 130 000 сом кеми бар деп жатыптыр. Ушул атка кызыксаңыздар, жана экранда көрсөтүп кеткен номерлер менен байланышып көрүңүздөр. Бизге WhatsApp аркылуу жиберишиптир буну. Келишкен ат экен. Топко кириштери, чуркаштары жакшы дейт. Көкүрөктөрүн эми көрсөтүп коеюн. Жакшы ат экен. Көкүрөктөрү, туяктары. Жамбаштарын эми чаткаякты көрсөтүп коеюн, чаткаякты. Чаткаяктын кеңдиги ана. Ээсинин өзүнөн дагы кенен маалымат алсаңыздар болот. Ошка Билайн номерлерин жазып көрсөтүп койдук. Мына кеткендерин көрүңүздөр аттын.